Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Жаңы домдун үчүнчү кабатынан сатыла турган даяр бир бөлмөлүү квартира чыкты, алуучулар барбы? Өтө сонун болуп ремонт болгон. Караңыздар, менимче, бул квартира көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Жакшы жери, үчүнчү кабатта эле бул сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Баягы чыгып түшүп турганы деле оңой эле болот, кудай буюрса. Анан квартирага киргенде мына сол тарапта ушундай кеңири бош орундугу деле бар. Мен турган жер бул Golden House курулуш компаниясы курган жаңы домдун алдында турам. Адамдар кадимкидей жашайт бул домдо, караңыздар, жаркырап сонун болуп турат. Сатылуучу квартирабыз, туугандар, мына блокто, экинчи подъездде, мына жердеги, анан үчүнчү кабатта. Мына ушул квартираны көрүп атасыздарбы? Ушул үчүнчү кабаттагы ушул квартира сатыкка чыгып атат. Келүү жолун түшүндүрөйүн. Мен турган жер бул Ноокатский подъем тарапта турам. Так, Калелин көчөнүн аяк тарабына жүрүп келгениңиздерде Мамыров көчөсү менен кесилишет. Ошол эки көчөнүн кесилишинде ушул домду көрө аласыздар. Кааласаңыздар, Ноокатский подъемдон Ак Тилек тарапка чыкканыңыздарда Ак Тилекке жетпей Мамыров көчөсү Калелин көчө менен кесилишет. Ошол эки көчөнүн кесилишинде ушул домду көрө аласыздар. Мына, туугандар, мен айткан подъездге кирип, үчүнчү кабатка чыгасыздар. Лифт иштейт, көрдүңүздөр, э. Лифттен чыгып эле оңго бурулсаңыздар, бул үчүнчү кабаттын коридору. Сатылуучу квартирабыз ушул, однокомнатный, жалпы аянты 40 квадрат метр, свежий ремонт болгон, туугандар. Келип эле жашай бере турган даяр квартиралардын бири. Анан, туугандар, суу, свет, природный газ, отопление баардыгы бар. Мына бронированный эшикти ачып кирип келе бересиздер. Киргениңиздерде коридору, сол тарапка кирсеңиздер зал, оң тарапта кухнясы, а мына жакта санузели болуп калат. Жалпы аянты 40 квадрат метр. Техпаспорту, туугандар, февралда берилет экен. Мындайча айтканда, 2 айдан кийин техпаспорту берилет. Эми Golden House'ду билесиздер, өтө ишеничтүү, жакшы компаниялардын бири. Капталындагы, жок, мына бет маңдайындагы блокту билесиздер, 1-2 жылдан бери адамдар жашайт. Ал блоктун техпаспорту берилген. Бул блок болсо эми түштү, эми бүттү, февралда берилет экен техпаспорту. Так, анан мына буюмтайымдарды көрүп атасыздар. Келишим түрдө келишип калсаңыздар, алып кетет. Келишип калсаңыздар, таштап кетет, болбосо алып кетет, туугандар. Мына бул зал, конок бөлмөсү. Анан, туугандар, мына ачсаңыздар, ушул жерден домдун алды бүт баардыгы көрүнүп турат. Могул блокту билесиздер, бир жылдан бери адамдар жашайт, техпаспорттору берилген. Могул биз турган блок болсо, бул эми бүттү, бирок ремонтко берилген. Адамдар биз сыяктуу ушундай ремонт кылып жашап аткан учуру. Техпаспорту февралда берилет, 2 айдан кийин. Так, ремонтторуна сөз жок, келип эле жашай бере турган даяр квартиралардын бири. Мына караңыздар, өтө сонун болуп, колдон келишинче жасалган. Так, чыксаңыздар, бул жагы кухнясы, природный газ бар, дубалдары кафель болгон, баардыгы жакшы. Отоплениянын түтүкчөлөрү деле чыгарылыптыр, батарейкаларын деле алып келип орнотуп алсаңыздар болду. Ушул жерден домдун алды деле көрүнүп турат экен, а өтө сонун. Так, дагы кандай маалымат берейин, туугандар, айтыңыздар. Ак эшиктер коюлган окшош болуп. Эми санузелин көргөзөйүн. Унитаз, раковина, баардыгы бар. Мына Аристон деле бар экен могул жакта. Өтө сонун, өтө жакшы. Так. Эми, туугандар, ушул бир бөлмөлүү квартиранын баасын айтайын. Жалпы аянты 40 квадрат метр. Баасы болсо 44 000 долларга бааланды. Анан кеми бар.